Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, дебат сүйүүчүлөр. Бизде кайрадан теледебат. Бул дебат Тынчтык демилгелери коомдук бирикмесинин жарандык жигердүүлүктү жогорулатуу боюнча Баткен облусунун жаш тынчтык куруучуларынын биргелешкен демилгелерин өнүктүрүүгө көмөктөшүү долбоору алкагында болуп жатат. Бүгүнкү теледебаттын катышуучулары Баткен мамлекеттик университетинин көп тармактуу колледжинин студенттери. Алар менен тааныштырып өтсөм, Өкмөт башчысынын милдетин аткаруучу Мама Садыкова Айзирек жана өкмөт мүчөсү Адылбек кызы Айнагүл. Оппозиция лидеринин милдетин аткаруучу Досматова Даткайым жана оппозиция мүчөсү Анарбаева Дилфузат. Бүгүнкү оюндун резолюциясы бул палата жаштарды толеранттуулук жана тынчтык маданиятына окутуу, жаштар арасында кылмыштуулукту азаюусуна алып келет деген темада сөз кылабыз. Бүгүнкү теледебатты мен Нурсултан Кубатбек уулу алып барамын. Анда эмесе эң алгач катышып берүү үчүн сөз өкмөт башчыда. Сүйлөө үчүн 5 мүнөт убактыңыз бар. Баштай берсеңиз болот. Чоң рахмат. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү биздин тема жаштарга толеранттуулук жана тынчтык маданиятын окутуу, жаштар арасындагы кылмыштуулукту азайтуусуна алып келет деп эсептейбиз. Толеранттуулук өзү эмне жана кайсыл жерден келип чыкканын айта кетсем, толеранттуулук латын тилинен келип чыккан, бизче которгондо сабырдуулук жана чыдамдуулук дегенди түшүндүрөт. Жана ошондой эле биздин жаштарыбыздын тарбиялоосуна биринчиден эле кимдер тарбиялоосу керек деген суроого жооп берип кетсек, бул биринчиден эле болуп ата-эне болуп саналат, жана ошондой эле коом, биздин коомубуз жана мектеп. Ата-энеге токтоло кетсек, биздин ата-энелер бардык өз балдарына жакшы болсун деп көптөгөн өзү тарбиялашат. Бирок кээ бирки учурларда биздин ата-энелер балдарынын өткөл курак мезгилдеринде өз балдарын түшүнө албай, аларга кош мамиле кылып калышы мүмкүн. Ушул себептерден аркылуу биздин жаш балдар эмне кылышын билбей, кылмыштуулук жана башка жаман жолдорго келүүсү көп эле кездешип турат. Ошону биз кантип алдын алсак болот? Буга биз ата-энелерге психологиялык жыйындарды өтүп туруубуз зарыл. Анткени биз ата-энелерге өз балдары жөнүндө көптөгөн маалыматтарды берип, аларга өз психологдордон ар кандай туура маалыматтарды алып, өз балдарына жакшы өз балдарын түшүнүүсүнө аракет кылуусу зарыл. Жана ошондой эле коом деп айтып кеттик. Коомдо да жаштарга көптөгөн өз таасирин тийгизет. Ал эми мектеп жөнүндө айтып кетсек, мектепте жаштар өзүнүн көп убактысын мектепте болушат. Ошон үчүн мектеп сабактарына биз толеранттуулук жана тынчтык боюнча сабактарды киргизсе деп жакшы болмок деп ойлойбуз. Бул себеби эмнеде? Анткени азыркы учурда интернеттин келүүсү менен жаштарыбыз интернеттен көптөгөн жаман нерселерди көрүп, ошону кайталоосу кездешүүдө. Бул эмненин артынан келип чыккан десек, бул биздин жаштар жакшы жана жаманды айырмалоосун билишпегендиктен ушул жолго барууда деп эсептейбиз. Ошондуктан мектептерге толеранттуулук жана тынчтык маданияты боюнча сабактарды киргизип, жаштарга жакшы жана жаманды айырмалоо билүүсүнү үйрөтүүсү зарыл. Жана ошондой эле алар жаштарга психологиялык сабактарды дагы же психологдорду келип алар менен жыйын өткөрүп туруусу керек деп эсептейбиз. Анткени жаштар өткөл курак учурунда билбестиктен көп эле жаман жолдорго барып кирип кетишет. Ошолорду биз алдын ала жаштарды биз окутуубуз керек. Жаштарыбыз ошол жаман жана жакшыны билип, жаман жолго барбаасы зарыл деп эсептейбиз. Ошондой эле психология жөнүндө дагы айтып кеттик. Азыркы учурда баары эле психологияга барып такалып калат. Жаштарыбыздын дагы, чоңдорубуз дагы. Ошондуктан биз жаштарыбыз
өткөл куракта өтө эле көп жаман нерселерди кылып кетишет. Ошону биз алдын алуу үчүн биз жаштарыбызга психологторго, мектепте психолог мугалимдерине барып, ошолор менен ошолордон сабактарын алып, маалыматтарды алып алса жакшы болот деп эсептейбиз. Дагы айтып кетчү сөзүм бул биздин мамлекет жаштарга көбүрөөк көңүл буруусу керек. Анткени мамлекеттин келечеги жаштардын колунда болгондуктан аларга тынчтык маданияты жөнүндө көп маалымат берип, көптөгөн жыйын иш-чараларды уюштуруп туруусу керек деп эсептейбиз. Чоң рахмат, өкмөт башчыга ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөз оппозиция лидеринде. Сүйлөөчүн сизде 5 мүнөт убактыңыз бар, баштай берсеңиз болот. Саламатсыздар, урматтуу Баткен телевизион көрүүчүлөрү. Бүгүнкү биздин дебат оюнунун негизи резолюциясы, бизге берилген резолюция бул палата жаштарды толеранттуулук жана тынчтык маданиятына окутуу жаштар арасында кылмыштуулуктун азаюусуна алып келет деп эсептейт. Биздин оппозиция тарап андай деп эсептебейт, себеби жаштардын баарын басымдуу бөлүгүн толеранттуулук жана тынчтык маданияты менен окутуу мүмкүн эмес. Себеби ар бир жаштар, бардыгы эле көпчүлүк эле жаштардын түшүнүүсү, кабыл алуусу жана анын кандай пайдалануусу ар бир баланын, жаштардын өзүнүн колунда. Себеби мисалы биз 100% мейли 100% жаштарга биз толеранттуулук жана тынчтык маданияты жөнүндө сабактарды, тренингдерди өттүк дейли. Алардын 5% гана жаштар түшүнсө жана аны пайдаланса, 95% аны пайдаланбай жана колдонбой калат. Жана 5% түшүнгөн жаштар биздин коомдо дээрлик анча деле аз колдонот дейби. Аз колдонот. Жана ал бизге коомго пайда алып келбейт. Экинчиден, ал нерсенин үйдөгү жаштардын үйдөгү тарбиясы жана ал тарбияны чөйрөдө жана коомдо кандай көрсөтүшү. Үйдөгү тарбия сиздер өзүңүздөр баса белгилеп кеттиңиздер, бул негизги эле эң негизги көйгөй. Үйдөгү тарбия жаштарга жаштар үйдөгү тарбия менен келечекте ар кандай жакшы жана жаман нерселерге жетишет. Бул нерсе ата-энеден көз каранды. Ата-эне балдарга кандай тарбия берсе, бала ошондой тарбия алып калат. Мисалы тарбияны ата-эне жакшы берсе, бала жакшы түшүнүп, жашоодо жакшы нерселерге жетишет. Жаман тарбия албай калган, балким ата-энеси жок жаштар да бар. Аларга биз алардын түшүнүүгү ар кандай болуп калышы мүмкүн. Демек биз толеранттуулук жана тынчтык маданияты боюнча окууларды, сабактарды өтүү менен аларга көпчүлүк жаштарга биз өзүбүз каалаган максатты аларга жеткизип бере албайбыз. Сиздер айтып кеттиңиздер, мектептерге, сабактарга толеранттуулук жана тынчтык маданиятын киргизүүбүз керек дедиңиздер. Негизи эле сиздер киргизүүңүздөрдөн эмес, негизи эле буга чейин деле мектептерде бул нерселер бар. Алардын аталышы башкача болуп келген. Бирок жаштар ал нерселерди окуганы менен, ал нерселерди пайдаланбагандан кийин анын дээрлик немеси жок болуп жатат. Жаштар негизинен бардык адамдар негизи эле көргөнүн, укканын эмес, көргөнүн көп кылат. Ошондуктан биз ал нерсени биз өзүбүз билдикпи, демек өзүбүз кыймыл аракетибиз жана кылган иш аракеттерибиз менен көрсөтүп берсек болот. Үчүнчүдөн, туура эмес, жаштар туура эмес жолдорго кирип кетет. Киргендерди кайтаруу кыйын. Туура эмес жолдорго кирип кеткен жаштарды толеранттуулук жана тынчтык маданияты менен окутуп, аларды ол жерден чыгарып кетүү кыйын. Сиз өзүңүз айтып кеттиңиз, билбей кирип кетишет. Кээ бирки жаштар өздөрү билип кирет, кээ бирки жаштар билбей кирет. Билбей киргендер сөзсүз сиздер айттыңыздар, мектепке психологдорду алып келели дейт. Адамга кимге психолог керек болсо, ал адам өзү изилдейт. Өзү кылган иши ага жакпады, жаман иши өзүнө зыян алып келип жатабы, жүрөгүндө кандайдыр бир дак болду, демек ал өзүгө пайдалуу болгон нерселерди же жакшы нерсе алып келе турган нерсени изилдеп, психологдор таап, алардан өздөрү керектүү маалыматтарды алып, ошол нерседен чыгып кетет. Эгер жаштар өздөрү каалап ошол нерсеге кирген болсо, ал нерседен кайтаруу өтө кыйын болот. Себеби жаштар өздөрү каалап кирген нерсе, анан алар толеранттуулук жана тынчтык маданиятын аларга мейли биз окуттук,
окуттук дагы дейли, сиздер окуттук дагы дейли, бирок алар каалабаса, аны уккан менен ал нерсени каалабаса, кылганды каалабаса, жашында пайдаланууну каалабаса, демек сиздердин өткөн сабагыңыздардын натыйжасы болбойт. Ушуну менен мен сөзүмдү жыйынтыктадым. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Чоң рахмат. Оппозициянын лидерине ыраазычылык билдиребиз. Бизге эмиден гана кошулган көрүүчүлөрүбүзгө эскерте кетсек, бизде теледебат бул палата жаштарды толеранттуулук жана тынчтык маданиятына окутуу, жаштар арасында кылмыштуулуктун азаюусуна алып келет деген темада сөз кылып атабыз. Биздин катышуучулар Баткен мамлекеттик университетинин көп тармактуу колледжинин студенттери. Анда эмесе кийинки сөз өкмөттүн мүчөсүндө сүйлөө үчүн сизде 5 мүнөт убактыңыз бар. Баштай берсеңиз болот. Саламатсыздарбы? Барыңыздарга эле. Биринчиден эле бул биздин темабыз толеранттуулук. Бул толеранттуулук дегенге шеригим айткандай эле чыдамдуулук жана сабырдуулук дегенди билдирет. Ал эми биз сиздердин оюңуздар боюнча айта кетсем, жаштардын 100%-ин 5% гана толеранттуу боло алат деп атасыздар. Бирок мунун эч кандай пайдасы тийбейт деген эмес. Ал эми бул 5% болсо да толеранттуу жана тынчтыкты сүйгөн маданияттуу жаштар болуп эсептелинет. Бул тынчтыкты сүйгөн жаштар жок дегенде кийинки жаштарды өзүнүн жакшы сапаттары менен, жакшы тарбиясы менен өзүгө алдыга умтулууну багыт берет. Ал эми психологиялык жактан мектептерге мугалимдерди, психологдорду алып келүү боюнча айтсак, мисалы Америкада мектептерде психологдор бар, алып келип койгон жана шарттары боюнча бар. Мисалы мектепте өзүгө эмне болуп жатканын билбей жүргөн окуучулар бар, студенттер бар. Ошолор үчүн жакшы шарт түзүү үчүн психологдор болот. Кээ бирки адамдар өзүнүн эмне болуп жатканын ар бир эле адамга айта беришпейт. Себеби ал мындай өзүн түшүнгөн, мисалы психолог десек, психологдорго айтып бериши мүмкүн, жана ага кандай мисалы депрессиядабы же эмне болгонун айтып берет. Ал эми биздин темага токтолсок, ата-энелер туура тарбия берүү деген боюнча, бул эч качан ата-эне баласына туура эмес тарбия бербейт деп ойлойм. Жамандык дагы калбайт деп ойлойм. Толеранттуу адам бул эч качан кылмыш жолуна өзү кирбейт, барбайт. Чоң рахмат. Өкмөттүн мүчөсүнө ыраазычылык билдиребиз. Кийинки сөз оппозиция мүчөсүндө. Сүйлөө үчүн 5 мүнөт убактыңыз бар. Баштарсаңыз болот. Саламатсыздарбы? Мен оппозиция мүчөсү Анарбаева Дилфузат. Менин шеригим айтып кеткени, бул жаштардын болгондуктан, көп басымдуулук бул жаштар болгондуктан, алардын көпчүлүгү айлана чөйрөсүндө же тарбиясына көз каранды болот. Эгер айлана чөйрөсүндө болуп жаткан ситуация же кандайдыр бир учурларда ал кылмыштуулукка кирип кетиши мүмкүн. Мисалы, бул шериктерим айтып кеткендей, мектепке ошондой сабактар кирген. Мисалы, укук таануу же ыйман сабагы, адам жана коом, булар берилип жатат. Бирок ошол сабак берилип жатса дагы, анын натыйжасын албай, жаман жолго кирип кеткен студенттер дагы же окуучулар дагы болот. Ошондуктан башка кошумча сабактын киргизилүүнүн зарылчылыгы деле жок деп ойлойм. Эгер интернетти ала турган болсок, интернетте болуп жаткан учурларды сөзсүз бул бала деп жаштар муну аткарат. Мына ал айткандай көргөн, уккан эмес көргөнүн жасайт. Ошондуктан жаштар дагы, карылары, кандайдыр бир адамдар болсо дагы ал баары сөзсүз көргөнүн жасайт. Өткөлү курак болушу мүмкүн. Эгер толеранттуулук менен эле жаштарын окутуу мүмкүн эмес, себеби жаштар өзүнүн ошол иштен кандайдыр бир пайда алып жатса, ошол ишке сөзсүз барат. Ал жактан алуу мүмкүн эмес, практически дагы алуу мүмкүн эмес. Ошондуктан жаштардын көпчүлүгү кылып жаткан ишине башкаларды угушпайт. Мисалы, ата-энеси менен болгон мамилеси же айлана чөйрөсүндө достору менен болуп жаткан мамилесине эркин боло албаса, өз оюн айта албаса,
бул сөзсүз өзүнүн оюн башкара албай, өзүн тарбиялай албайт. Ошондуктан бул кылып жаткан ишине сөз кирип кетет, аны чыгаруу толук мүмкүн эмес. Ошол учурда биз эгер жаштардын психологиясы бузулса, аларды психологдор да дарылай албайт. Ал сөзсүз түрдө ошол ишти жасап кандайдыр бир нерселерге учурап чыгышы мүмкүн. Жаштардын бардык басымдуулук бөлүгү тынчтык маданияты жана тилдик окутуу мүмкүн эмес деп эсептейбиз. Чоң рахмат. Оппозициянын мүчөсүнө ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе жыйынтыктоочу анализ сөз оппозициянын лидери сизде. Сүйлөө үчүн 5 мүнөт убактыңыз бар. Башта берсеңиз болот. Бизде бүгүнкү резолюцияны эскерте кетсем, бул палата жаштарды толеранттуулук жана тынчтык маданиятына окутуу жаштар арасында кылмыштуулуктун азаюусуна алып келет деп эсептебейбиз. Себеби жаштар, биз баса белгилеп айтып кеткендей, жаштардын ар бир адам, жаштардын эмес, ар бир эле адамдын кабыл алуусу, түшүнүүсү ар башка болот. Сиздерде көпчүлүгүңүз, сиз өкмөт тарап көп сөз айтып кетишти. Негизинен айткан сөздөрдүн көпчүлүгү психология жөнүндө айтылды. Мейли биз психологдорду, психологияны мектеп сабактарына киргизели. Бирок бул жерде толеранттуулук менен тынчтык маданиятынын кереги жок болуп атат. Демек, сиздер өзүңүздөр каршы чыгып койдуңуздар деп эсептеймин. Мейли психология жаатын алып кете бериңиздер. Биз бирок толеранттуулук жана тынчтык маданиятын окутпай эле коелу. Сиздер да бизге келиштиңиздер. Демек, мен шеригим дагы айтып кетти, жаштардын бардыгы эле ар башка, анан интернет жөнүндө айтып кетти. Интернетте көпчүлүк ар кандай түшүнөт. Интернетте адамдар, мен дагы айтып кеттим окшойт, билбей кирип кетет ошол нерсеге. Кээ бирки адамдар билбей киргендер, булар өздөрү билбей кирип, туура эмес иш кылганы билгенден кийин ал жаман иштен кайтат. Билип туруп өзү каалап кирген адамдарды чыгаруу өтө кыйын болот. Психологдор бул иштен кайтаруу үчүн психологдордун тажрыйбасына таянсак болот. Бирок толеранттуулук жана тынчтык маданиятын окутуунун дээрлик жаштарга дагы сиздерге кереги жок экен. Демек, биз толеранттуулукту жана тынчтык маданиятын жаштарга окутуу бул кылмыштуулуктун азаюусун алып келбейт экен. Мен ушуну менен сөзүмдү аяктадым. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Чоң рахмат. Оппозициянын лидерине ыраазычылык билдиребиз. Кийинки жыйынтыктоочу анализ сөз өкмөт башчысы сизде. Сүйлөө үчүн 5 мүнөт убактыңыз бар. Баштырсаңыз болот. Биздин каршылаштар айтып кетти, психология илимдери бизге толеранттуулук жана тынчтык маданиятı боюнча эч кандай байланышпайт деп. Эмне үчүн байланышпайт? Мен башында эле айтып кеткендей, толеранттуулук бул сабырдуулук жана чыдамдуулук дегенди түшүндүрөт. Ошондо биз психологияга таянып, толеранттуулук жана сабырдуулук жана чыдамдуулукту кантип үйрөнөбүз? Ошол психология биз ушул чыдамкайлыкты үйрөткөнгө түрткү болуп турат. Жана ошондой эле тынчтык маданияты дагы психологияга эч кандай байланышы жок деп айтып кеттиңиз. Буга дагы кошулбаймын. Анткени тынчтык маданиятында дагы психология менен өтө тыгыз байланышы бар. Анткени психология өзү эле адамга өтө тыгыз байланышта, адам мененчи. Биз ошол адамды туура тарбиялоо үчүн ошо психологиянын жардамында тарбиялай алабыз. Ошондой эле толеранттуулукту биздин жаштар толеранттуу болсо, биздин келечекке дагы өтө чоң пайдасы болот. Силер айтып кеттиңер, биз көптөгөн тренинг жыйындарды уюштурсак дагы, бул жаштардын 5% буга өзүнө алып иштетиши мүмкүн, калгандары 95% иштетпейт, бизге эч кандай пайда алып келбейт дедиңер. Силер өтө чоң ката кетирдиңер, анткени 5% мамлекет үчүн бул өтө чоң көрсөткүч болуп эсептелет. Анткени ушул 5% барып чоңойгондо өзүнүн кийинки муунга өз толеранттуулугун жана тынчтык маданиятын көрсөтүшөт. Өзүңөр айтып кеттиңер, адамдар укканын эмес, көргөнүн кылышат деп. Ушул 5% жаштарды канча андан кийинки жаштар көрүп, ошолордун артынан кайталап өздөрүнүн толеранттуулук жана тынчтык маданиятын туура жол багытка буруп кетет. Ошон үчүн
бир жыйын болсо дагы бул өтө чоң мааниге ээ болуп саналат. Ушуну менен мен өз сөзүмдү жыйынтыктайм. Биз өзүбүздүн позициябыздан артка кайтпайбыз. Биз толеранттуулук жана тынчтык маданияты жаштарды кылмыштуулукту азайтуусуна алып келет деп эсептейбиз. Чоң рахмат, өкмөт башчыга ыраазычылык беребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Тынчтык демилгелери коомдук бирикмесинин жарандык жигердүүлүктү жогорулатуу боюнча Баткен облусунун жаш тынчтык куруучуларынын биргелешкен демилгелерин өнүктүрүүгө көмөктөшүү долбоору алкагында теледебат болуп өттү. Бул теледебаттын темасы жаштарды толеранттуулук жана тынчтык маданиятына окутуу, жаштар арасында кылмыштуулуктун азаюусуна алып келет деген темада сөз кылдык. Баткен мамлекеттик университетинин көп тармактуу коллежинен келген студенттерибиз бүгүн бизге дебат ойноп беришти. Сиздер менен кийинки дебаттарда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Теледебатты мен Нурсултан Кубатбек уулу алып бардым. Чоң рахмат.